Кыргыздын бир эле душманы бар. Ал кыргыз. Достор, мен кече ушул жерден жолдор оңдолуп жатканына сүйүнүп, кубанычым койнума батпай, видеого тартып TikTokко жүктөп койгом. Видеого тартып атып, оюма эч жаман нерсе келбептир. Комментарийге жашоосуна нааразы, ичин негативге толгон, жакшы нерселерге сүйүнө албаган адамдар эптемей эле куруп жатат, болбогон жол деп жазып жатат. Силер өлкөбүздүн жаранасыңарбы же душманысыңарбы? Жакшы нерсеге сүйүнө албайт экенсиң, жаман нерсе жазбай эле кой. Ушунчалык кыйын экенсиңер, келип эптеп жакшына кылып салгыла анда. Карап турсаң, негатив жазгандардын баары эркектер. Армияга баргансыңарбы өзү силер? Армияга барганда ант бергенде маанисин түшүнүп айткансыңарбы же эптеп жаттап алып эле армиядан кутулсам болду дегенсиңерби? Элими, жерими коргоого ант беремин деп айтылат. Ошо элиңи, жериңи биринчи өзүңөн корго, жаман ойлоруңан. Менимче патриоттук бул курал кармап душманга каршы күрөшүү эле эмес, элиңде, жериңде болуп аткан иштерге сүйүнүү, элдерге жардам берүү да болуп эсептелет. Өнүгүү кичине нерселерден башталат. Өзүңдүн өлкөңдөгү кичине нерсеге сүйүнө албасак неге жашап жүрөбүз? Демократияны ким кандай түшүнөт? Бизде сөз эркиндиги деп түшүнүп алган. Бул эркин жашоо болуп эсептелет. Сөз эркиндиги деп эле өлкөгө зыян келтирчү сөздөрдү жазуу эмес. Биз ушу өлкөбүздү эле жамандап туруп алдык го, өнүкпөйбүз, өспөйбүз деп. Биринчи өзүң өнүк, өзүң өзгөр, анан өлкө өзгөрөт, өнүгөт. Бир адам, бир дүйнө. Өлкөнү жаман көрөсүңөрбү же анда адамдарды? Менимче өлкөнү эч ким жаман көрбөсө керек. Эгер өлкөнүн кадырын билбей атсаңар, чет жакка бир чыгып 2-3 жыл жүрүп келгиле. Таштак, чаң көчөлөрүң өнүккөн өлкөнүн бир жерине да татбайт, андан артык экенин сезесиңер. Саратанда 38-40 градуска чыдабай ой ысып кетти, күйүп кетти деп салкын издейди. Жол оңдоп жаткандар ошол ысыктан да 2 эсе ысык болгон кара чакышты эритип күйүп жатат. Кыйын экенсиңер, ушул жол оңдоп куруп жаткан адамдарга муздак чай же бир күндүк обедин даярдап бергиле.